Кондиционер на улице. Все будет хорошо! Все будет хорошо! Правда за нами, победа будет тоже за нами! Да, видит, видит, он машет, машет. Он постоянно здесь. Брат, кач, кач. Вот жалко, что мы не освоили вот этот вот язык, который можно говорить. Все будет хорошо. Давайте за руки так возьмемся. Давайте, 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 чтобы возьмите за руки, ребята, все возьмемся за руки. Поддержка, поддержка. Наше дело правое. Как вы не увидели, надо же. Я увидела, пошел, как он начал махать. Смотрели, да. Все, закрыли. Все, закрыли его, ладно. Закрыли, дали поговорить. Все, молодец. Поговорили. Ну, пойдемте, да, пойдемте. Маселе болду баягы ден соолук кандай, сиз кандай карап атат, сизди кандай эме болуп атат десе, баары жакшы, ушу китеп окуп атам, баары жакшы Өткөндө деп. Мына Аида Салянова менен Атахан менен беттештирүү болду деп атпадыбы, ошол боюнча? Жок, андан деле эметкен жокпуз. Биз ошо өзүнүн өзү боюнча сурадык да, кандайсыз депчи. Себеби эми бияк курорт эмес да, анан кандай мамиле кылып атат, кандай эме десе, баары жакшы, китеп окуп атам, ошо ошондой. Өзү айтты, ошо очный ставка болду деп. Биз айттык, аны биз окуганбыз, ушундай болду деп. Ошол эле. Эми жарым саат, 40 мүнөт эле сүйлөштүк, бат эле өтүп кетти.